7 жаштагы Нурмухаммеддин үй ичиндеги күнөмдүк машыгуусу ушундайча башталат. 2 бөлмөлүү чакан үйдүн бир бөлмөсү анын машыгуу залына айланган. Атасы дубалга атайын илгичтерди унутуп, эң үстүнө акча кыстарып коет. Татаал сыноолордон өткөн Нурмухаммед акчанын ээси болот. Сен теп 1000 жолу тебишиң керек деп урушуп тептире албайсың да жаш баланычы. Себеби бала урушканга көнбөйт. Булардын өзүнүн кызыкчылыгынан пайдаланып, ошол жака үндөш керек да. Менин өзүмдүн практикам түшүнүгүм ошондой да. Мен ошол кызыкчылыктан пайдаланып дагы мешоктун үстүнө ошол сумманы илем да. Анан бала ошону аткарып теп, мага как экзамен тапшырганда тапшырат да, акчаны алат, анан өзү билет эмне кылышын. Нурмухаммед спортко 3 жашынан баштап кызыккан. Ага атасы Асылбектин жаш кезинде эркин күрөш менен машыккан ышык берген. Баласынын спортко шыгын байкаган атасы да машыгууга шарт түзүп, кызыктыруу жолун издеген. Кичинекей балага Брюс Линин көнүгүүлөрүн аткарууга оңой турган жок. Бала болсо да өжөрлүгү менен талбай машыгып атып, азыр колу менен таякчыларды өтө ылдам тегеретип ойноп калды. Нурмухаммеддин спортко ышыгы бар экенин 3 жашынан байкаганбыз. Сыдыков Алишер деген агай бул жерге келип, үйдүн астына келип, ушу иштер менен, жумуштар менен келип, баланы көчөдө ошо шпагатка отуруп, секирип жүргөнүн байкап калып, ошол агайы бизге айтпастан, билдирбестен келип балага 3-4 күн ушул жерде сабак бериптир да, тренировка кылдырыптыр да. Анан 3-4 күндөн кийин анан мага ошо Алишер мени жолуктуруп, мага айтты да, анан ушу балаңызды залга апарайлык деп. Нурмухаммед үй бүлөдө 3 кыздан кийинки эркек бала. Ошон үчүн атасы аны өзгөчө тартипте тарбиялап жатат. Апасы болсо кенжем деп көп эркелетет. Бирок баары келечекте Нурмухаммедден мыкты спортчу чыгат деп үмүттөнүшкөндүктөн ден соолугуна, тамактануусуна да өзгөчө көңүл бурушат. Бул спортко катышкандан бери билбейм, мен өзүм сезип атам, 2 жыл 3 жылдан бери балам көз тийбесин жакшы жүрүп атат да, кандайдырчы. Мен атасына эми айттым, кышында сен бала тез кирип болот, бул Кудайга шүгүр жакшы, азыр спорт менен катышкандан бери ден соолугуна Кудай сактасын, жалп жок. Анан көбүрөөк энди үйдө көбүнчө ошо тамакты андай эле көп жебейт, эми молочный тамактар жейт, печенье, өзү айткан тамактарды мен алып кирип коем. Завтракта обязательно турганда ушу печенье бирдекелер болуш керек, жеш керек. Анан ошо жагынан жардам берем. Эми мен үйдө бирок андай деле шок эмес. Токтоо, серьезный эле мындай. Хажиба. Нурмухаммед машыгуу залына атасы менен ээрчип алып күнүгө барат. Ал жерде машыккандардын эң кенжеси болгону спортко жөндөмдүүлүгү менен көп учурда таң калтырат экен. Биздин кичинекей окуучубуз Ташмаматов Нурмухаммед биздин залга өтө кичинекейинде 5 жашына келген. Ушул залга жаңы келгенде ушу сүйлөбөгөн, унчукпаган, өтө жоош бала эле. Өзү эч качан садикке барбаса дагы, мектепке барбаса дагы, бирок кээ-бирки садикке барган, кээ-бирки мектепке барган балдарга караганда бир топ алдыда десем болот. Анткени мунун дагы өзгөчөлүгү, ушу залдагы өзүнө чоң балдар менен жүргөндүгү, жана көп церемонияга катышкандыгы себеп болду деп ойлойм. Мен үчүн ошо балдарга кичине болсо да ушу залдан тарбия алып, кичине болсо да менден пайда алып, менден пайдаланаттыр деп мен ошого сүйүнөм биринчи орунда. Нурмухаммеддин жетишкендиктерине маашырланган атасы ар бир жаңы кадамын тасмага тартып, интернеттеги социалдык түйүндөргө жүктөп турган. Россиянын биринчи каналынын өкүлдөрү ушул видеолор аркылуу бала спортсменди көрсөтүүгө чакырган. Бул программа быйыл 1-класска бара турган Нурмухаммеддин келечегине жакшы жол ачып, мыкты дем берет деп ата-энеси менен машыктыруучусу күтүп жатат. Ал эми теле жылдызга айланып атактуу болгон жаш спортчу аны оюнда эле көрүп, кезектеги машыгууларга шашып жүрөт. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.